Биз 9 жолдун тому аталган Кочкорго келдик. Кочкор акыркы жылдары туристтер үчүн транзиттик зонага айланып калды. Тактап айтканда, четтен келген туристтер дал ушул жерде токтоп, тынууга алып, мындан аркы саякатын пландап, аныктап алышат. Муну түшүнгөн жергиликтүүлөр дагы туристтерге ар кандай кызмат көрсөтүүгө өтүшкөн. Биз бүгүн дал ушундай Кочкордун жаштарын көрсөтөбүз. Алдыңкы мүнөттөрдө биз менен болуңуз. Азыр кийизден жүндү тээп жатабыз. Минтип чакан килемче жасалат экен. Абдан кызыктуу иш. Бирдей ыргак жана күч керек экен. Эки миң он тогузга чейин күнүнө Кочкорго бир болбой калды дегенде 100 туристтен кем эмес келчи. Азыр 11-12 турист бүгүн күтүп атабыз. Батыш Европадан келгендер, Израилден келгендер, анан бирөө болсо Малайзиядан келген коноктурбуз бар. Мен билген израилдик аялдар бул жерге ушул өнөрдү үйрөнүү үчүн келишет. Мен да ошолордун биримин. Local women. Бул өз үстүн кыргыздардын салттуу музыкасын анан бул аспаптарыбызды тааныштырганга сүйүнөбүз да. Чучук менен сырды аралаштырганда жакшы эле болобу? Ооба, бул биздин мындайча айтканда фишкабыз десек дагы болот да. А муну коюп беребиз. Аябай бул романтикалуу, ооба, трогге деп билешет туристтер. Бул туристтер үчүн аябай жакшы нерсе да. Өзүнүн жериндеги башка жерден көргөн бул аябай кызыктуу алар үчүн. Кочкордун борбордук бөлүгүнө жетпей, ушу алгачкы көчөлөрдүн бирөөсүн жергиликтүүлөр турист көчө деп коюшат экен. Дал ушул жерден туристтер маалымат ала алышат, ар кандай мейманканаларды таба алышат, өзүнө керектүү байланыштарды таба алышат экен. Мисалы үчүн менин артымда азыр Tourist Information Center же туристтер үчүн маалымат борбору турат. Ичине кирип көрүүгө аракет кылдык, бирок тилекке каршы бек экенин көрүп атабыз. Жазып коюшуптур, мынакей ат миндиребиз дейт, Соңкөл, Көлсуу, Көлүкөк көлдөрүнө турларды уюштурабыз, трекингдерди уюштурабыз, транспорт кирет дейт жана Көлсууга баруу үчүн дагы уруксат дагы кагазын алып беришет экен. А мындай борборлор бул көчө менен төмөн баса турган болсок бир канчасы бар. Азыр биз бардыгын кыдырып көрөбүз. Маалымат борборуна келдик туристтер үчүн. Пионерская стрит 22А дейт. Өзүңүздөр көргөндөй мынакей туристтерге биздин жергиликтүү уздарыбыз үйрөтүп атканына күбө болуп атабыз. Эмне кылып жатасыз? Азыр кийизден жүндү тээп жатабыз. Минтип чакан килемче жасалат экен. Абдан кызыктуу иш. Бирдей ыргак жана күч керек экен. With rhythm and you need some force. Чарчадыңызбы? No, not yet. Жок, азырынча чарчай элекмен. Жасап атканыбызга 5 эле мүнөт болду. Супер. Өзүңүз кайдан келдиңиз? Германиялыктарбыз, бирок Швейцарияда жашайбыз. Welcome. Welcome. Кош келипсиздер. Бул сиздердин Кыргызстанга болгон биринчи сапарбы? Yes, it is. Ооба. Кыргызстан кандай таасир калтырып жатат? Very beautiful country. Жаратылышы кооз, адамдары ачык өлкө экен. Чакыруулар абдан көп болуп жатат. Өзүңдү кадимки конок катары сезет экенсиң. You feel like a guest and welcome. Yeah. Супер. Сонун. Сизден да бир канча суроо сурап калалы. Кандай болуп жатат? Бул көнүгүү сыяктуу сонун иш экен. Минтип үн чыгаруу жардам берет бекен? The rhythm is good. Иштин ыргагын сактоого жардам берет экен. Мени азыр аягында эмне күтөрү кызыктырып жатат. Азырынча эмне болорун билбейм. Surprise in here. Биз Шырдак шоунун үстүнөн чыктык. Жергиликтүүлөр туристтер менен кошо шырдак даярдоо кызматын дал ушинтип атап коюшат. Бул кызмат жергиликтүү кол өнөрчүлөр үчүн чет элдиктерге элдик өнөрдү көрсөтүп калууга да, киреше таап алууга да жакшы мүмкүнчүлүк. Апа, бул туристтерди эмне кылып кыйнап атасыңар? Булар өздөрү каалап көрүшөт да. Бул жерде мына ала кийиз, ичинде тиги жерде шырдак. Аябай кызыгып өздөрү көргүсү келет, анан биз көргөзүп атабыз. Анан кыла алышат экенби? Иә. Кыла алышат экен. Ооба, жардам алышат. Эми баягы кызыгат да, кызыгат. Ондон келгенин жарды эме кылыштан экен, өздөрү салышты, бул ала кийиз немелерин даярдап келебиз. Анан даже тепкиси келип тебишип атышат.
Şırdak şoğunu görgöndön kiyin turistlerdin uluttuk buyumdarga bolgon kızıgusu artıp satıp algılara gelet. Alardın baktısına bul turistik borborgo janaşale koçkor kolun örçülörünün emgekleri satılgan çakan dükön jaygaşkan. Biz emne olgun dükönge geldik, altın kol dep atalatken de? Altın kol, koomdok ayaldar birikmesi. 1996 yılı açılgan. Ошол жылдан бери иштеп келе жатат. Өзлөрүн өзлөрү каржылаган бул алтын кол туристтерге арналган магазин. Кочкордогу эле ууз кол өнөрчүлөрдүн эмгектери азыр. Ооба, бул жакта 40 мүчө иштейт, 40 айыл ишет. Ошолордун эмгектери бул жака жайгашкан. Жергиликтүү тургундар. Ооба, жергиликтүү тургундар өзлөрү жасайт, анан бул жака алып келишет, биз туристтерге көргөзүп, ошолору сатабыз. Ошондой эле эми менен өзлөрүнө каражат табышат. Сонун, а туристтер канчалык көп келип отурат азыр мисалы үчүн сезон учурунда? Нелерге көп кызыгышат, кайсы буюмдар мындай суроо талап жогору? Быйылкы сезондо туристтер жакшы эле келип атат. Бирок, ковидтен кийин бир аз азыраак да негизичи, ковидке чейин көбүрөөк болчу. Негизи көчө бизге шоу көргөн киришет, Алагиз Шырдак шоу көрүшөт. Ошондон кийин алар кыргыздын улуттук шырдагына кызыгышат да. Көбүнчө шырдакка басым жасашат. А баалар кандай болот? Балары өзлөрүнүн эмгегине жараша болот. Негизи өтө кымбат эмес да. Бул жакта кийиздин сапатына жараша. Мисалга кетсек, могур эки шырдакты ала кетели. Көрсөтөрөйүн. Аха. Бул шырдактын эмгегине жараша өзүнүн жөрмөгөнүнө. А, баалайсыздар отуруп алып. Ошондо 3860 сом. Аха, кызыгып алышат. Ооба, муну кызыгып алышат. Мунун мисалы бизде кыргыздар кандай десем, өзүбүз көбүрөөк баалабайбыз го, өзүбүздөн эмесдечи, а бул туристтер көбүрөөк баалайт да. Турист көчөдөгү кызыктар уланат. Биз дагы бир кезектеги туристтик маалымат борборуна келе атабыз. Бул жерден бизди азыр Адил мырза тосуп алат. Оп, Адил мырза, салам алейкум. Саламатсыз ба, иштериңиз жакшы, денсаулыгыңыз жакшы, жакшы болсо. Туристтерди тосуп атасыңар. Тосуп атабыз. Кудайга шүгүр, быйыл Азастан келип атышат, ковидке жараша азайып кеткен, эми Азастан көбөйүп башташты быйыл. 26 жаштагы Адил шаардан информатика жана математика боюнча жогорку билим алгандан кийин кичи мекени Кочкорго кайтып, гид котормочу болуп тажрыйба топтогон. Кийинчерээк өзү да туристтерди тейлей баштаган. Биздин байкашыбызча Кочкор туристтердин транзиттик зонасына айланып калды. Анан бул тенденция качан башталды? Качантан баштап бүтүндөй бир көчө пайда болду, турист көчөсү деген? 3-чү класста окуп жүргөндө эле биякта туристтер келчи. Бир эле офис бар болчу, ал кезде Сибит эле иштечи. Ошо Сибитиге келчи да көбүнчө. Ошолор аркылуу проект менен келип, сырткы проекттер жанагы швейцарский проект бар. Ошо аркылуу ошолордун жардамы менен Сибити коому түзүлгөн. Сибити коому түзүлгөндөн кийин ошол жакта мүчөлөр иштетип кетишти. Туризм тартканды, информациялар киргизип, тур программаларды түзүп, ошо боюнча анан туризм калыптанып кетти десек болот Кочкордо. 2019га чейин күнүнө Кочкорго бир болбой калды дегенде 100 туристтен кем эмес келчи. Кээ бир август, сентябрь айлары мисалы үчүн 100 ашык конок үйү болсо, конок үйлөрү места жок калчы да. Азыр дүйнөнүн кырдаалына байланыштуу көйгөйлөр жаралып атат да. Азыр билет проблемасын мисалы үчүн билетти ала кетсек, пересадка кылып келип атышат. Пересадка кылып келгенде эле баасы эки эсе чыгып кетип атат да. $2000 ашык жана келип кеткен жол киреси. Ошо көйгөй аркылуу туристтердин саны аз болуп атат да. Адил азыр туристтерге Соңкөл, Көлүкөк, Көлсуу көлдөрүнө, Ташрабатка, Кочкорго жакын жерлерге ат турларын, унаа жана жөө турларды уюштурат. Бул палаткаларды өзүбүздүн турларга колдонобуз керде. Боз үйлөр жок жерлерге колдонобуз. Алыс киши бара албаган жерлерге турларыбыз бар. Көп күндүк да турлар бар да. Көп күндүк 15-20 күндүк турларыбыз бар. Ошолорго өзүбүз колдонобуз. Бош туруп калган кездерде туристтер сурап келет. Бар, өзүңүз сатып алгансыз. Өзүбүз сатып алганбыз фирмага атайын. Ижарага бергенде күнүнө 300-400 сомдон. Күнүнө, э? Ооба. Кочкордо өзү жашаган үйүн конок үйүн айлантып, келген туристтерди бүтүндөй үй бүлө мүчөлөрү менен тейлеген үй бүлөлөр дагы жок эмес. Маселен, азыр биз турган көчөдө дал ушундай эки конок үйү бар. Биз ошонун бирөөсүнүн ээси менен таанышканы келе атабыз. Азыр бизди Илгиз мырза тосуп алат. Илгиз мырза, салам алейкум. Ассалам алейкум, кош келиңиздер. Рахмат. Иштериңиз жакшы, денсаулыгыңыз жакшы. Жакшы, жакшы кел.
Бизге Кочкордогу эң баягы көп жылдан бери иштеп аткан коног үйү деп ушул жерде сунушташты. 20 жылга болуп калды, буюрса 20 жылга баратат иштегенибиз. Бул ата-энеңизге таандык, анан сиз улантып атасыз. Ата-энеме таандык, улантып келдиңиз. Ата-энем ошо 20 жыл мурун башташкан. Биринчи мына бул үй менен баштадык элек. Кичинекей болчу мунан да эсимде. Биринчи бир эки эле керебетибиз бар болчу. Ошо менен тосуп баштабыз. Акырындан курула туруп, биринен бири улатып, кичине коног үй болуп келдиңиз. Учурда канча турист бар? Азыр 11-12 турист бүгүн күтүп атабыз. Батыш Европадан келгендер, Израилден келгендер, анан бирөө болсо Малайзиядан келген коноктурбуз бар. Илгиз 32 жашта Кочкордогу коног үйүн ал ата-энеси өзүнүн үй бүлөсү менен биргеликте иштетет. Бала кезинен турист ээлүүгө көнгөн Илгиз туризм менеджменти боюнча Бишкекте билим алгандан кийин ата-энеси баштаган ишти улантуу үчүн Кочкорго келген. На стандарт бөлмөнү көрсөтсөңүз. Стандарт бөлмөнү көргөзөйүн. Бул 14-чү бөлмө дейт. 14-чү бөлмө. Ага, кириңиз. На бул биздин баягы стандарттуу бөлмө. Аа, 2 кишилик, 3 кишилик. 2 кишилик. Эми бул 2 кишиликте эле берилет, бирок жакында бизге кичинекей баласы менен коноктор келди эле, ошого мындай керебетин коюп бергенбиз. Сонун 13-чү бөлмө дараткана ичинде. 13-чү даратканасы бул жакта. Кырын көрсөк болот. Мына бул жерде келип көрүңүздөр. Баягы көп нерсесин өзүбүздүн колубуз менен өзүбүз салганбыз. Ошол эми азыркы талаптарга жараша ушундай өзүнүн душу менен туалети менен суроолор көп болуп атат. Ошон үчүн ушуга барып баарына кийинкиден кошуп атабыз. Бул болсо биздин кичинекей ушул бөлмөнүн өзүнүн террасасы болот деп айтсак болот. Акырында өзүнчө чыгып туристтер бул жерде тоого карайт экен. Тоону карап отурушат. Биздин баягы бакчаны карап бул жерде биздин мына мынтип алмадан ооз тийип отурса болот. Бир сезондо канча турист келет мисалы үчүн? Эми бул акыркы 3 жылда десек болот. Бул суроого жооп бериш аябай оор болуп калды. Анткени пандемия убагында жумуш жок, барып күтүп аткан конокторубуз келбей калды. Көп-көп мындай турлар кайра артка кайтарылуу болду. Ошон үчүн азыр быйыл акырындан иштеп келатабыз десек болот, бирок мындай болжол менен да айтыш оор болуп калды. Туристтер келди окшойт, э? Туристтер мына жаңыдан келип атышат. Бул кайсыдан келген туристтер? Булар негизгиси Франциядан келишти болуш керек. Азыр мен бронированияга карасам ошол Франциядан коноктор келмек эле. Жумуш анда меймандар тосуп алган. Меймандар тосуп алган. Илгиздин айтымында туристтердин Кочкордон тыным алуусунун себеби тереңге кетет. Бул чөлкөм Улуу Жибек жолунун мезгилинде эле ары бери каттагандар үчүн транзиттик аймак катары кызмат кылган. Ошондо калыптанып калган маданият азыркы заманда да уланууда. Кочкордодагы ушул туризм тармагы бизге аябай жакшы шарт түзүп берет. Өзүбүздү мындай өзүбүздү жумуш менен алек кылганга. Эми мындайча айтканда Кыргызстанда деле ушинтип акырын аракет кылып иштесе болот да. Өзүбүзгө өзүбүз мамлекеттен эле күтүп отурбай бир нерсени, өзүбүз эле жумуш создавать этип алсак болот деп ойлойм. Жаратылышыбыз аябай чоң. Биз үчүн баары жасалып калган да. Бизде бул жерде кичине эле көрсөтүп эле акча табыш керек. Туристтер келет дагы көрөт, эчтекени алып кетпейт. Биздики основном экотуризм менен эметебиз. Жаратылышка дагы немеси жок, зыяны жок. Наоборот, биздин туристтер барып, биздин өзүбүздүн коноктор улгап кеткен жерлерди тазалап келген күндөр да болгон. Анан булар мынтип көрөт дагы, өзүнүн жанынан эчтеке алып кетпейт. Ошо природага суктанып эле, бирок мамлекетибизге аз болсо дагы кичинекей акча тыштап кетет да. Мен ушу көрөм Кыргызстандын эмеси өнүгүшүсү ушу туризм менен түзмө-түз байланыштуу десем болот. Бул учурда Илгиздин жубайы Бурул башка кызматкерлер менен кошо туристтерге тамак камдоо менен алектенет. Коног үйү туристтерди 3 маал тамак менен камсыздайт. Бир күндө 3 маал тамак жасалат күндө. Күндө. Чарчабайсыңарбы? Мындай оор эмеспи? Күндүк. Канчадан бери иштейсиңер мынтип? Канча болду? Көп эле. Көп эле болду. Бул эжекелер көптөн бери иштейт. Мен келгениме 5 жыл болду. Ар кайсы өлкөдөн келишет турбайбы? Анан мындай айырмаланабы? Кайсы өлкөнүн туристтери кайсы тамакка басым жасашат? Жок, тамактарын эле башкабайбы? Суктанып эле эме жешет тамактар кыргыздардыкы даамдуу дешип макташып. Кайсы тамакты аябай жакшы көрүшөт мындай сурап жешет? Бизде манты дейт го көбүнчөсү атайын мантыны беришет э дымдама манты дымдама манты овощной көбүнчө
А туристтерден мындай тажрыйба алмашып, алар менен бир чогуу тамак жасаган учурлар болобу, балким алардын маданиятына таандык. Кайсы улут, кайсы элдикин? Былтыр болгон француздар менен, француздар менен чогуу жасаган. Француздар келип жактан. Жюльен бичи эмне жасадыңыздар? Өздөрүнүн сыйлуу тамак экен да. Курица менен француз беш бармагын ба? Курица менен мариновать этип бөлө салышып жазганбыз чогуу. Аралашып көрдүм сага. Жакты силерге. Жакты. Ал ортодо Илгиздин коноктордуна шырдак шоу көрсөтмөккө жергиликтүү кол өнөрчүлөр келди. Израилден келген курбулар үчүн кыргыз оймолору түшүрүлгөн буюмдар маданий ачылыш болду. So now you are showing the Азыр сиздер кыргыз элинин улуттук буюмдарын көрүп жатасыздар. Сиздерге жактыбы? Do you like them? Actually, чынында 2 саат мурда биз бул айымдын үйүнө барганбыз. Мен шырдак сатып алгам. Анын бул жерге келерин билген эмесмин. Кайсы бирин сатып алдыңыз эле? Okay. Very beautiful one. Ал азыр бөлмөмдө турат, абдан кол шырдак экен. Анан эми кайра бул жерден көрүшүп отурабыз. Мен Израилде кол өнөрчүлүктү үйрөнүп жатам. Азыр бул жерде алардын жасалышын карап отуруп көп нерсени түшүнүп алдым. Мен билген израилдик аялдар бул жерге ушул өнөрдү үйрөнүү үчүн келишет. Мен да ошолордун биримин. Local women how to do it. Балким келечекте Израиль маданияты менен кыргыз маданиятын айкалыштырган жаңы нерсе жасайтырсыздар. Maybe you will get something new. Maybe. Балким, азыр дүйнө ачык, маданият бир өлкөдөн экинчи өлкөгө жылып атат. Менимче, бул укмуш нерсе. Себеби, эки маданияттын айкалышынан жаңы нерселерди алууга болот. Something special new from this culture and this culture and it's great. Look, this is, no colors, no pattern. And here there is a pattern, but it is why? Эмнеге асты жагында мисалы үчүн мондай пайдаланып калды дейт да, аларда эчтеке жок дейт. Бул деген кичинекичинки ала кийиздер да. Анан биз аларды деген жөнгөтүрбөй ушуга беттейбиз. Please just what is we have in the end. А булар болсо okay. Кыргызстанга биринчи ирет келип отурасыздарбы? Ооба. So you are impressed. Кандай таасир алдыңыз? First of all the people. Биринчи эле таасир калтырган бул эли болду. Абдан сылык, ачык айрым эле экен. Жаратылышы, тоолору, көлдөр, баары кооз. Тамагы да сонун. Каймак мен жеп көргөн эң даамдуу тамак болду. I made the kaimak and it is the most tastiest things I ate. Угушумча сиздер Көлүкөккө барып келипсиздер. Көлүкөк. Yes. Ооба, Сонкөлгө да бардык. Сонкөлдөн Көлүккө. Кандай болду? Wow, great. Really. Укмуш тоого чыгып баргандан кийин керемет көрүнүш ачылат экен. Тоолор тажы сыяктуу көлдү курчап алышкан. Чокусундагы ак кар дагы укмуш көрүнөт. Бир аз суук болгон эле болбосо таасирлерге сөз жок. Эмнеге Кыргызстанды тандадыңыздар? I don't know, it's like an inner call. Билбейм, бул нерсени түшүндүрө кыйын. Кыргызстан акылма бекем орно алды. Дайыма мени чакырып жаткандай. Акыры жеттим. Укмуш өлкө экен. Amazing country. Really. Жергиликтүүлөрдүн туристтерге жасаган мамилесин, тейлөөнү кандай баалайсыздар? Менимче жергиликтүүлөрдүн англис тилин билбегени эң чоң көйгөй болду. Колдорубузду жаңсап, белги берип, сүрөт тартып түшүнүшүп жаттык. Drawing. And the people are very generous here. Okay. And they really want to help you. In the first day that we came here. Ананда бул жердеги адамдар жардам берүүгө ашыгып турушат экен. Өткөндө бул жака оор сумкаларыбыз менен келе жатсак, жаныбызга унаасы менен жаш кыз токтоп, отургула, каалаган жериңерге таштап коём деди. Жүрөгүм элжиреп кетти. My heart was full of joy, no? Мм,
Бул малда жергиликтүү өнөрпоздор да конок үйлөрүнө токтогон туристтерге кыргыз өнөрүн таанытуу менен алек. Бул чыгармачыл топ атайын туристтерге кыргыз музыкасын таанытуу үчүн түзүлгөн. Алардын өнөрүнө франциялык үй-бүлө күбө болду. Негизи группа өзү 2001 жылы жаралган. Бирок ал кезде жетекчилер башка болчу жана группанын мүчөлөрү да башка болчу. Менин өзүм болсо 2016 жылдан беримин. Сыймык болсо 15 жылдан бери, ал эми Жолдош агай дагы 2015 жылдан бери. Жыл сайын мисалы үчүн канча иш чарага катышасыңар, канча чакыруулар болот, анан сыр болбосо киреше кандай? Бул жерде Кочкордо көп эле конок үйлөрү бар. Чакырышат. Ооба, ал жерде бардыгы биз өзүбүз гидтер менен байланыштабыз, ошондой эле конок үйдүн ээлери менен байланыштабыз. Алар бизге убактысын айтат, бул күнү мынчада болот деп ошого барабыз. Анан киреше кандай? Эмне акча тапса болобу? Болот. Жакшы эле. Болот, э? Мисалы үчүн бир келгенге мисалы үчүн канча аласыңар? Биз деген бул өзүбүздүн кыргыздардын салттуу музыкасын анан бул аспаптарыбызды тааныштырганга сүйүнөбүз да. Аз акчага деле эмес, өзүбүздүн бул туулган Кочкор жергибизди көтөрүп, кыргыздын бул салттуу музыкаларын тартуулап ошол. Sur internet des photos, des vidéos sur votre pays. Бизди Азия мамлекеттери кызыктырып жаткан. Ошондуктан бул жолку сапарыбыз Азия өлкөсүнө болсун деп Кыргызстанды тандап алдык. Жубайым интернеттен Кыргызстан жөнүндө программаларды, сүрөт, видеолорду көрүп сунуштап калды. Ошентип бул өлкөгө токтолдук. Анын үстүнө биз Францияда үй-бүлөбүз менен көп жөө басабыз. Жөө саякаттаган бизге жагат. Кыргызстандын бийик тоолорунда да жөө жүрүүгө мүмкүн экен. Келгенибизге 4 күн болду. Бул убакыт ичинде көп кызыктуу жерлерди көрдүк. Эли абдан меймандос келет экен. Jusqu'à maintenant, on adore votre pays. Айтып атпайсызбы мисалы үчүн сүрөттөрдү, видеолорду көрүп анан Кыргызстанды тандадык деп анан келдиңиз. Сүрөттөрдө көргөнүңүз менен чындык кандай экен салыштырсаңыз? Жок, чоң деле айырма жок. Мен сүрөттөн көргөн суулар, ак карлуу тоолор, кооз пейзаж баары мен күткөндөй болуп чыкты. Келгениңиздерге 3-4 күн болуптур. Бул мезгил аралыгында кайсы жерлерге бардыңыздар? Кайсынысы көбүрөөк эсиңизде калды? Эмнеси менен эсиңизде калды? Jusqu'à maintenant, alors on a visité Bichkek. Келгенде эле Бишкекти кыдырдык. Андан кийин Аларчага, Коңурчок каньонуна чыктык. Бурананы көрдүк. Бишкек бул шаар. Аларча шаар сыртындагы жаратылыш. Ал эми Бурана болсо маданий жай. Айтор ар биринин өзүнчө өзгөчөлүгү бар. Donc ça m'a bien plu. Достор, мен азыр Кочкордогу алгачкы жана жалгыз пиццериянын алдында турам. Бул жер туристтердин сүйүктүү жайына айланыптыр. Азыр бул пиццериянын ичиндеги процесс кандай жүрөт, кандай пиццаларды жасашат, шого көрөбүз. Кеттик. Наргиз айым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кочкордогу жалгыз пиццерияда издеп келдик. Анан бул эмне болгон жер, эмне болгон жай? Биз кайка келдик? Саламатсыздарбы? Биз Кочкор районундагы пиццерия Сырдуу пиццасына кош келипсиздер. Бул Сырдуу пицца 2020 жылы октябрь айында пиццерия деп ачып калышкан да Кочкордо. Сонун кечээ продюсерим экөөбүз бул пиццерияны тапкандан кийин мындай мелдештик да, талаша кеттик. Эмне үчүн Сырдуу? Мен айтам, Сырдуу деген бул табышмактуу пицца деген мааниге келет десем, ал айтып атат: жок, булардын пиццасында сыр көп. Ошон үчүн Сырдуу деп коюшкан деп. Туурасы кайсы? Негизи сиздиндердин оюңуздар эки жагынан тең алганда туура болот. Анткени бул негизи Сырдуу деп баягы сырдашып, секрет деген сөздүн основасынан дагы алынган. Сырдашып отуруп, пицца жеп, Сырдуу деп ошонун негизинде анан Сырдуу пицца деп баягы сыр пиццада да көбүрөөк деген маани экөөнү тең чогуу алып туруп анан ушул Сырдуу деп аталышы коюлган. Сонун эми менюга өтөлү, эмнелер бар? Конокторго эмнелерди сунуштайсыздар? Бизде баягы билесиздер да, чет жактан келгендер көбүнчөсү вегетарианецтер дагы бар болот. Ошонун негизинде биз маргарита пиццасын, ал боюнча маргарита пиццаны сунуштайбыз. Баягы эти жок деп көбүнчө тандашат. Пепперони бар, 4 сыра пиццасы бар. Биз баягы эң популярдуу болгон пиццаларга токтолгонбуз. Сонун мен бул акыркы жазуудагы кыргызская деген кызык болуп атат да. Курамында чучук, сыр моцарелла, лук-порей дейт, пицца соус дейт.
чучук менен сырды аралаштырганда жакшы эле болобу? Ооба, бул биздин мындайча айтканда фишкабыз десек таап болот да. Ушул пиццаны издеп бизге көп баягы чет жактан биздин конокторубуз көп келет. Чучук менен пиццаны сурап келишет көбүнчөсү. Бул пиццериянын негизги кардарлары чет элдик туристтер. Бирок жергиликтүү тургундар да пиццадан баш тартышпайт. Кочкордуктар биз болжогондой эле эттүү пиццаны жакшы көрүшөт экен. Пиццериянын кардарларын жайкысын мектеп окуучулары тейлейт. Жайкы каникулда киреше таап да тил да үйрөнүп алуу үчүн бул жакшы мүмкүнчүлүк. Окуучулар үчүн эмгек акы 10,000 сом, ал эми англис тилин билүү негизги талап. Can I order some pizza? Yes. If you like salami, you can choose pepperoni. Uh-huh. If you like just cheese, you can choose four cheese. Uh-huh. So what is your recommendation? Pepperoni. Why? Because it's very spicy. What about Kyrgyz pizza? It's our special pizza for tourists. And I can recommend Kyrgyz special too. Thank you. Аделина быйыл 11-чи класска көчтү. Бул жерде 1,5 жылдан бери иштеп жатат. Аделина өзү англис тилине, бөтөн элдин маданиятына кызыккандыктан, туруктуу кардары чет элдиктер болгон жерде иштөө ал үчүн жагымдуу. Бул жакта иштегеним мага биринчиден англискиге практика болгонго жардам берет, практика кылганга. Экинчиден туристтер менен сүйлөшкөн абдан жагат. Мага бул аябай чоң бир башкача атмосфера да. Элдер менен сүйлөшкөн, ачык сүйлөшкөн, ал туристтердин өзүнүн дүйнөсү, өзүнүн мамлекети жөнүндө билген, маданияты, ошонун баарын билген аябай кызыктуу мен үчүн. Ошол менен аябай жардам берет. Жумуш аябай деле оор эмес, кыйынчылык да алып келбейт. Бул патефон иштейби? Менимче пиццериядагы эң кызыктуу бурч ушул экен да. Ооба, туристтер келгенде бизде аябай спрос болот. Кээде кечинде келишкенде романтический вечер кылышат да. Мунун баарын өчүрүп мына жакта гирляндалар турат, ошо атайын. Мунун коюп беребиз. Аябай бул романтикалык. Ооба, туруп кээде билешет туристтер. Бул туристтер үчүн аябай жакшы нерсе да. Өзүнүн жериндеги башка жерден көргөн бул аябай кызыктуу алар үчүнчү. Сонун кеңес иштетип көрөбүз эми. Beatles деген. Beatles айтылуу Beatles'тын пластинкасы азыр. Урабыз. Мынтип коебуз. Сонун анан бул жерде азыр канча пластинка бар? Бүт мындай сейрек кездешкен пластинкалар бар окшойт бул кто Beatles. Ооба, бул жакта аябай көп пластинка бар. Өзү да эски окшойт э мындай. Ооба, бул эски. Ооба. Өздөрү туристтер келип тандашат. Даже местнолор келип тирет, андап ушуну коюп берли деп мен ачып. Жаккандардын өздөрү илгерки кандайларын укса ошолорду алып келип койдуруп коюшат. Сонун, булар ким чогулуп келе? Бул кимдин коллекциясы? Бул ошо Наргиза женики коллекция. Үйүндө жөн эле тура берген, мынака алып келип кичине интереснерээк кылалы деп мынака коюп коюшкан да. Сизге кайсы чыгармасы көбүрөөк жагат? Кайсы пластинка жагат? Так, мага деген муга аранжы жагат. Рок-клуб дейт, Ленинградский. Сонун. Ошо. Ал эми 24 жаштагы Залкар бул пиццериядагы жалгыз ашпоз. Дээрлик 9 жылдан бери бул тармакта жүргөн Залкар менен пепперони жасаганча маектештик. Сиз пицца жасаган кайдан үйрөнгөнсүз өзүңүз? Өзүм Россиядан үйрөнгөм. Окууну бүткөнсүз, ошол жакта окудуңуз беле жай кандай? Окууну болсо 10-чу лицейден бүткөм. Бишкектеги. Ушул жерден бүтүп аяктап. Повар окудуңуз беле? 2015 окуум аяктагам, аяктан кызыл диплом менен бүткөм аяктан. Ошентип көп жерлерде иштедим. Анан Москвада дагы ашпозго окудуңуз? Аяк жакта японский кухняда иштедим, ошол жактан роллдорду жасап, пиццаларды үйрөндүңүз ошол жактан? 3 позицияда иштедим, роллу горячкасында болдум, тамак жагында. Эмнеге Кочкорго кайра келмей болдуңуз? Эмнеден улам Кочкорго келүүнү чечтиңиз? Бияк жакта семьям азыр, биякта болгондуктан биякта иштеп атам өзүм. Ошон үчүн анан кийин ушул биякта иштеп калдым, ошо бияга ачылгандан бери. Акча жагынан мисалы үчүн сиз баягы чет өлкөдө иштеген турбайсызбы, анан ал жагынан кандай, кыйналбайсызбы? Жок, акча жагынан жакшы эле ташып жетет. Ошондой айырма жок? Жок, айырма деле жок. Жалгыз ашпоз турбайсызбы бул жерде?
Жетишесиз бир? Буйрутма кантип бир күндө канча пицца жасайсыз, кандай болот заказ? Заказ көп эле болот, жакшы эле жетишебиз. Жардамчы керек болбойбу? Кедемде жетишпей калган учурлар болбойбу? Кеде андай болуп калат, кеде жетишпей калганда. Андай да кантесиз? Жетишпей калганда бияк жардамдашып ийишет. Салкоз 350 градус табышат. Бир пицца канча убакытта даярдалат? Батыры 5 мүнөт. Кеде заказ көп болуп кеткенде 15-20 мүнөт болуп калат. Ар кандай болуп калат. Обычно. Дамы мукмуш. Өзүм жасаган үчүнбү же кочкордо жасалган үчүнбү айтсам болот. Кымызыңыз канчадан эже? 15 сом. 15 сом? Кочкордун кымызы. Кочкордун кымызы. Бисмилла. Мыш. Сондакен аш болсун. Рахмат чоң. Достор, биз Кочкордогу сапарыбыз дал ушул кымыз менен жыйынтыкталмай болду. Биз бүгүн сиздерге Кочкордун туризминин өнүгүшүнө салым кошуп жаткан жаштарды көрсөттүк. Кийинки көрсөтүүлөрдөн көрүшкөнчө.